Это всегда хорошо, друзья. Мы за дружбу, за мир во всем мире. Албетте биз дагы ушул андыктан ушул эл аралык даражага чыгып көтөрүлүп калган эрежесиз ири ушул айрыкча ВЕФ бүткүл дүйнөлүк ир таймаш уюму ошентип өзүнүн кулачын уламдан улам жайып келе жаткан учурда ушул бүткүл дүйнөнү буюрса бириктирет деген оюбуз бар. Эми кезектеги мушкерлер Ринат Эмирбеков жана Актылек Жумабек уулу бул жакта. Актылек Жумабек уулу Кыргызстан, Ринат Эмирбеков болсо Россиянын атынан чыгат. Экөөнүн боюнун узундугу дээрлик бирдей болгон, 2 сантиметр айырма, салмак чен бирдеги, албетте 82 килограмм болуп эсеп. Приглашается его соперник, представитель команды Кыргызстан, Жумабек уулу Актылек. Да, Актылек Жумабек уулу, бул мекендешибиз 1 метр 88 сантиметр, боюн узундугу мына ушундай жазылган. Эң башкысы ал эрежеси уруш боюнча Азиянын чемпиону, грэплинг боюнча, мага стили боюнча дүйнөнүн чемпиону, ошондой эле ВЕФ Гран-при 6 турнирінде жеңүүчү аталган, ВЕФ Глобал турнириндеги ушул титулду курдун ээси болуп жүргөн Актылек Жумабек уулу 10 беттеш өткөрүп 6-сында жеңүүчү аталган жана 4 жолу жеңилүү ызасын тарткан Эмиль Токтогоновтун шакирти, боец спорт клубунан алгыр деген кайман аты бар. Актылек Жумабек уулунун биздин Кыргызстандын желеген желбиретчү кыргыз эли ушул эрежеси уруштун буйурмандары күткөн мушкерлердин ийгиликтерди күткөн мушкерлердин бири дал ушул Актылек Жумабек уулу. Ошентип буга чейин ар бир жупта эки башка өлкөнүн мушкерлери бири бирине каршы таймашып келди. Ал эми азыр эки кыргызстандык жок, бул кечиресиздер, бул жерде дагы россиялык жана кыргызстандык, чындыгында Ринат Эмирбеков деп фамилиясы кыргыздардын окшошуп кеткени менен, бирок Ринат Эмирбеков ал россиялык мушкер. Актылек Жумабек уулуна демек биз буйурмандык кылабыз. Албетте октагон жанына жакындап калды. Ал учурда ушул эрежеси уруш боюнча Азиянын чемпиону жана грэплинг боюнча дүйнө чемпиону болуп эсептелсе, Актылек Жумабек уулу Ринат Эмилбеков ал эркин күрөш боюнча спорттун чебери жана эрежеси уруш боюнча дүйнө кубогунун ээси. Экөө тең жөнөкөй беттешибиз. Супер таймашка биз күбө болобуз. Мастер спорта по вольной борьбе. Чемпион Кубка мира по ММА.
Профессиональный рекорд. 2 победы, 0 поражений, 0 ничья. Мастер спорта по ММА. Команда ГОР ММА. Дагестан, Россия. Тренер Эльдар Гасанов. По его псевдоним Мангуст. Чемпион Азии по ММА, чемпион мира по многогрэпплингу, чемпион WF Grand 36, действующий чемпион и обладатель пояса WF Global. Профессиональный рекорд 6 побед, 4 поражения и 0 ничья. Команда «Боец», тренер Тохтованов Эмиль, мой псевдоним Алгыр Чумабеку. Нахтлек Джумабек уулу жана Ринат Эмилбековдун ортосундагы беттеш башталуу алдында турат. Эки мушкерге тең албетте ийгилик каалайбыз, бирок жеңиш албетте Ахтылек Жумабек уулунда калышы бул биздин көрмандардын тилеги. Ошентип учурдагы чемпиондук WF Global чемпиондук курунун ээси уулу өзүнүн бул беттешим мына кызыл бурчтан чыгып коргоду кызыл мелейчен ал эми атаандашы дагестандык россиялык Ринат Эмилбеков. О, мына түз эле дагестандык мушкер бутка кирип келгенге аракет жасады, анткени ал эркин күрөштүн өкүлү. Мына кадимкидей кирип бара жатса ошол замат Актылек Жумабек уулу ары тоголон бери тоголонуп аягында Ринат Эмилбековдун артына өтүп кеткенге жетише алды эле. Уламдан уламына көз ачышканча позициялары өзгөрүп атат. Ошондой эле греплер менен эркин күрөштүн өкүлү ушундай бири бирине каршы келип жаткан учурда бул көргөндө динамикалуу таймаш орун алууда. Азыр жакшы кандайдыр деңгээлде жакшы позицияны кармады, бирок ошентсе дагы Актылек Жумабек уулунда кандайдыр бир маневр жасап бул абалда колдонуп калабы, жок азырынча андайга мүмкүнчүлүк боло койгон жок. Азыркы мына ушул айрыкча заманбап, азыр колун кайрып кеткенге аракет жасады заманбап. Ушул эрежеси сервер урушта мына далысы менен жерде жаткан учурда деле бир топ артыкчылыктар болот. Сөзсүз жерде ушундай жерге кулап калса эле ал ыңгайсыз позицияда деп айткандан албетте алыс болуш керек. Азыр болсун жерде эмне болуп кетти? Демек башы менен бул жерде соккузатуу идеби? Беттеш андан ары ууланышы керек. Калыс барып Ринат Эмилбековдун абалын карап атат. Ал жерде сол колун кармап калган экен. Калыс албетте эреже бузулгандан кийин ал жерде беттешти убактылуу токтоткон болчу, бирок андан ары уланбай турган болсо, негизинен бул абал албетте жакшы эмес. Чыныгы беттештин жүрүшүндө жеңүүчү аныкталбай, кандайдыр бир башка эрежеден сырт же ушундай кокустуктардын айынан жеңилүү узасын тартып калып албетте жакшы болбойт. Менин оюмча беттешти андан ары улантат. Дарыгерлер келип анын колун карап чыкты, баары орду да, жана беттеш андан ары уланат. Мына чымкый кара кийим менен жүргөн бул Ринат Эмилбеков россиялык мушкер, биздин мекендешибиз мына биринчи номер менен иштеп аткан. Ал атаандашын ошол торчого уламдан улам жакындатып бара жатты эле. Азыр абал бир аз өзгөрүп иштеп жаткан болсо, булар бир караганда бир үчүнчү раундда беттешип аткандай, а чындыгында биринчи беш мүнөттүк гана бул жерде орун алып атат. Салмак ченбирдиктери деле оор эмес, 77 килограмм салмак категориясындагы мушкерлер. Ну и действительно мы видим, что бойцы не особо торопятся развивать события. Бой немножечко подзатянулся, но Ринат Эмилбеков
пытается чуть более активничать. Сейчас был от него неплохой хайкик, правда, в воздух. Отвечает Актлюк Жумабекулу хорошим ударом. И здесь внезапно остановка. Опять-таки небольшие технические проблемы. И что, неужели Актлюк Жумабекулу выиграл? Да, это нокаут. Это однозначно нокаут. К сожалению, не смогли мы точно рассмотреть. И вот она, победная. Ал жерде мидлкикте испен ошол бүйрөк талаштыра. Бут менен узатылган сокку бул беттештин тагдырын чечти. Вот и мы видим, да, на повторе сейчас давайте разглядим этот эпизод. Это попытка удара и приглашал к борьбе. И вот тот самый удар, мидлкик в печень. И дальше просто добил своего оппонента. Действительно, да, Жумабекулу Актылек. Спортсменам желаем всегда показывать спортивное поведение. Нам продвигаемся далее об этом бою. В первом раунде за 2 минуты 49 секунд. Нокаутом победу держал Жумабекулу Актылек! Ну да, и мы видим, что Ринат Эмильбеков даже настолько расстроился, что не вышел на объявление победителя. Непочетно, скажем так. Но в любом случае, награда нашла своего героя. Поздравляем, очередная победа кыргызского спортсмена. На ваших экранах была 16-я пара сегодняшнего вечера. И победитель Актылек Жумабекулу. Впереди три самых интересных противостояния, не побоюсь этого слова, этого вечера. Главное событие — Тилек Жиембеков против Малика Тамбё. Ну и два соглавных — Нурлан Токтобакиев против Махмудова Князя и Ринат Саяхпаев против Элимбека Токтогулова. Сейчас интервью с героем прошедшего противостояния. Эм мунан на жакшы бойлорду өткөрөм дейм. Буюрса тренировка кылып жакшы бой көрсөтүп алдым, кечириңиздер. Да, говорит Актылек, что Эмил агайыма, токтогон Эмил агайыма чоң рахмат. Ушул мен агама, Асан агама чоң рахмат ушунча. Руслан байкеге, Кылычеге баарына чоң рахмат. Райф байкеге. Ушу рахмат кыргыз элим. Дайыма кыргызсыздын жерендерде жүрөт эле. Не показал свой максимум, говорит Актылек. Была небольшая проблема с ногой, но тем не менее этого хватило для того, чтобы победить в этом противостоянии. Поздравляем еще раз и переходим к главным событиям этого вечера. На айрыкча ушул жерде көрөрмандардан кечирим сурап кеткен өзгөчө таасирдүү болду. Мен жакшы беттеш көрсөтө албай калдым, кечирим сурам деп чындыгында албетте. Биз андан мына ушул Актылек Жумабек уулунун уулунан бизден кечирим сурабай эле коюуну өтүнөбүз. Анткени татыктуу беттешти өткөрдүң. Да, убакыт